Чек жок. Мына дагы деле космодон ашып баратышат, куттуктаган баратышат. Мелдешти бүгүнкү чын чынында баалаш керек, Манастын мындай жогорку деңгээлде баа берсек жарашат, достор. Үч салым салып, буллитти дагы өтө бир чеберчилик менен мыкты деңгээлде аткарып койду. Азамат дейбиз, азаматтар дейбиз, куттуктайбыз, достор. Мына Ынтымак командасы достор. Ошентип Достук командасы Булит ыкмасы менен. Кыяз, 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 чап, чап, чап! Ислам, чакырчы, капитан керек да мага. Кыязга жетиш керек болуп калды. Менде да заряд калбай калды да орозонун күнүндө. Мына Ынтымак менен Достуктун беттешинен кийинки карагылачы. Ойбой, сарайга, аха, болду, сарайга. Мен бирөөнү чакыртып чаптырып ийдим эле, токтотуп койгула депчи, сарайга бара берсин дептир. Достор, мына бул эки командага тең өтө терең ыраазычылык билдириш керек. Көк бөрүнү мындай деңгээлде көптөн бери көрө элекпиз. Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Ар дайым көрөбүз. Рахмат. Молодец. Кайсы командага? Достук. Баракелде. Ден соолук берсин сизге. Рахмат чоң. Күйөрмандар сарайды көздөп бараткан го. Ушундай кооз беттеш куруп берген, достор. Баа бериш керек. Ушундай. Карагылачы, эмне деген майрамды. Көк бөрү биздин кан жаныбызга сиңген да, карагылачы. Кандай сонун оюн өткөрүп. Салам алейкум, жигиттер. Кандайсыңар? Рахмат, рахмат. Кандай болду оюн, жигиттер? Мындай оюн өзү көптөн бери боло элек эле, ая. Мына элдин мына каалап турган оюну болду да азырчы. Мына сонун оюн болду. Баардыгы ыраазы болуп кетти. Вообще бүт могу жерде көрүшүп, оюн да сонун таза болду. Таза болдубу? Таза, таза болду. Вообще сонун оюн болду. Достук чемпион. Финалда уткандай болду, финалда оюндай эле болду. Ооба. Эми бул экөөнүн беттеши дайым финал го. Баракелде. Рахмат, ийгилик. Өзүңө жок сүйүнөсүңбү? Эртең финалда жолугабыз кайра. Такым басып кетпейин ал. Такым эртең финалда жолугабыз кайра. Такым басып кетпейин. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Жакшы. Бере бер, бере бер. Шыр эле бере бер. Мынакей сарайга дагы жетип келип калдык. Бир интервью кылалы капитан менен. Капитан бу жерде бүт жаш күйөрмандарды чогултуп алып, эмне кылып атат? Сүрөткө түшүп аткан учур экен. Мына. Күйөрмандар ушул жака чейин келишкен экен сүрөткө түшкөн. Куттуктайбыз. Күйөрмандар каптады сарайды, достор. Мынакей. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Жакшыбы? Капитан бошобой атат деги эле, интервью кылып коелу депчи. Кыяз, бир мүнөт карап койчу. Ассалому алейкум. Кандай, бошодуң да? Кыяз, жеңиш кут болсун. Алла ыраазы болсун. Кыска нуска суроолор бар. Кечеги беттешиңерди көрүп, көрөрмандардын баягы көбү жазып аткан, эмне, силер мыктыраак даярдансаңар болбойбу же убакыт аз болду деп ар кандай нааразычылык пикирлерин билдирипчи. Бүгүн негедир бир башкача дем менен чыктыңар оюнга? Биз эми биринчиден орозодо, балдар азыр орозо баары. Аллага таянып, дубаларды кылып чыктык. Бизге насип болуптур. Жеңишти. Ошо бизди жака буйруган экен, утуп алдык. Аллага шүгүр. Командабыз да, өзүңүз да билгендей, аябай мыкты команда. Ошо аларга да эми бул айта албайбыз эми толук жеңиш деп. Ортодо, алдыда полуфинал турат. Полуфиналда өзүңүз билгендей 1-2 менен крест на крест ойнойбуз. Кайра эле финалда беттешип калышыбыз мүмкүн, Кудайым буюрса. Если биз утуп, Алла буйруп, утуп чыгып калсак, кайрадан ойнойбуз. Баракелде. Анан, Кыяс, могу булит жөнүндө, булитке кандай силер басым жасадыңар? Сен себеби мен карасам, коргоочу атты минип чыгып калдың да акырында. Бизде калган мындай нападениядагы аттарыбыз бар эле, бирок карап көрсөк, күлүгүрөөк аттарды тандадык да көбүнчөчү. Күлүк жагына басым кылдык, чтобы жетип калбаш үчүн. Ошол Ильяз байке минген ат аябай күлүк экен. Күлүктүгүнө кайрабай эле чыкпадым, чыкпайм десем, жаштар чыксын десем, болбой эле мени түртүп чыгарышты эле. Балдардын ишеничин актадым. Аллага шүгүр, жакшы. Баракелде. Негизи кантип тандадыңар оюнчуларды? Мисалы, силердин төрт чыккан оюнчуңардын баардыгы салып кетти да булитте. Эми биз эми мындай, андай, мындай деп айта берсе, сөз көп болот. Бирок баары мындай, кандай десем, буйруктан да. Биз жака буйруган экен. Буйрук биз жакта болуп, жеңишке жетиштик. Баракелде. Баракелде. Баарына шүгүр. Ошол эл журтубуздун келе жаткан Ноорузу менен куттуктайбыз. Ушул уюштуруп берип аткан федерацияга рахмат, судьяларга рахмат. Баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Баарын майрам менен куттуктайбыз келе жаткан. Баракелде. Ийгилик. Рахмат чоң. Бейнур, бүгүнкү оюнду сен башынан баштап көрдүңбү, азыркы оюнду? Ооба. Кандай болду, оюн жөнүндө көз карашың кандай? Жакшы эле. Финалдык беттеш жөнүндө. И, мынау группалык беттеш да эми, бул достук менен ынтымакка. Волнение болду акырында. Эсте кала турган учурлар болдубу? Ооба. Себеби баягы өзүң көрүп турасың, кошумча убакытта дагы эсеп сандар ачылбай койду го. Булитке барып такалды, а? Ооба. Ошондон эме көпөнчө жетпей калып, кичине волнение болуп баштады. Анан кайрадан утуп, көңүлүм ачылып. Сен кайсы тарапта отурдуң? Мен алды жак бар го, мен аттын үстүндө эле болдум. Ат мененби? Баракелде. Кир ортого келе. Мана. Болду эми. Келбеңиз. Бул жигит өткөндө бизге одача кылып берди эле. Азыр дагы балдарга акча берип атат. Машалла. Ушу Нуржигитке дагы Алла ыраазы болсун. Иштериңе ийгилик, эч качан келмебей колдоп жүрө бер. Рахмат. Кел ортого. Ушу не дейбиз? Биз көп мындай жеңилүү эмелерин тарттык, көп ызасын. Ошого карабай бизге үмүт кылып, бизге ишенип, ушунчалык колдоп жүрөсүздөр. Сиздерге ушу орозо айында, ыйыт Рамазан айында терең ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Жетекчилерибиздин атынан, балдардын атынан, баардык ушул бизге достукта жүргөн адамдардын атынан терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушул жеңиш. Достук! Чемпион экен бүгүн көрсөттүңөр, досум. О, таза, өтө таза качсадагычы. Эми Аллага шүгүр. Таза, таза эле болду оюн. Жакшы болду. Ой, Кыяз байке, энди айттым мен, чыдабайсызбы ана жерде? Мыкты голдун авторун эмне кылбайлы? Манас, сүйлөп кой, Манас. Манас, сүйлөп кой ушу. Элдердин алдында. Манастан күткөнбүз ушундай. Манас, молодец. Атың жарашпай атат, атың болгондо. Машалла, көз тийбесин. Өмүрүң узун болсун. Алла ыраазы болсун баарыңыздар келгениңиздерге. Биринчиден Аллага шүгүрлөр болсун, ушинтип жеңиш биз жакта экен. Эми чындыгында анчалык күчтүү эмес элек, бирок Алла Таалам биз жака буйрук койгон экен. Оо, башында эле ошону айткам. Чындап. Буйрук, Алла ыраазы болсун. Жеңиш кут болсун. Ура!